Коронавирус тағы 4 адамдың өмірін алды. Алар республикалық инфекциялық клиникалық орқынасынан бір еркек бейтап 77 жашта, жайыл аймақтық орқынасынан 2 бейтап 62 жаштағы аял жана 55 жаштағы еркек, қызылқия аймақтық орқынасынан 1 бейтап 68 жаштағы еркек. Өлкөдө жалпы коронавирустан көз жумгандардың саны 116 болды. Кечээ күн өткөрүлгөн брифингте пневмония менен коронавирустун статистикасы кошулуп айтылары маалымдалган, бирок бүгүн да көрсөткүч бөлөк эсептелди. Аталган оорудан бүгүн 42 адам көз жумду. Ооруканадан сырткары пневмониянын бүгүнкү пневмония менен бүгүнкү күндө биздин ооруканаларга келип түшкөн бейтаптардын саны 134 түздү. Ошон менен бүгүнкү күндө бардык ооруканадан сырткары пневмониялардын саны 3829 түздү. Өткөн суткада илдет жуктурган 70 бейтап айыкты. Сакайгандардын көбү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда. Баткенде да акыркы суткада 10 киши коронавирусту жеңип чыкты. Ал эми сутка ичинде дагы 361 адамдын вирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Анын ичинде Бишкек шаарында 150, Ош шаарында 43, Чүй облусунда 59, Ысык Көл облусунда 17, Ош облусунда 28, Нарын облусунда 18, Баткен облусунда 20, Жалабат облусунда 25, Талас облусунда 1. Кыргызстанда 9 июлга карата коронавирус жуктурган 361 жаңы учур катталды. Азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 8847 түзөт. Алардын ичинен 3053 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Ал эми коронавирус жуктурган 90 кишинин абалы оор. Анын ичинде 14 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. Оору акыл атчандар арасында да күн сайын өсүүдө. Дагы 83 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул эпидемия башталгандан бери бир суткада көп сандагы медицина кызматкерине жуккан алгачкы учур. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 83 кишини түздү. Бишкек шаарынан 20, Чүй облусунан 5, Ош шаарынан 22, Ош облусунан 12, Нарын облусунан 3, Ысык Көл облусунан 8, Жалабат облусунан 8, Баткен облусунан 5. Жалпы республика боюнча COVID-19 диагнозу менен 1373 медициналык кызматкерлер арасында катталды. Учурда 200 жакын реаниматолог обсервацияда болгондуктан мед кызматкерлер жетишпей жатат. Алары да ооруканаларда башка дарыгерлер өзүнүн тааныштарын, чиновниктерди жана алардын жакындарын жаткырууга медиктерди мажбурлап жатканын, ошол эле учурда ооруканага келген бейтаптар кабыл алынбай калууда деген фактылар каттала баштады. Премьер-министрдин тапшырмасы менен дагы бардык жетекчилердин баары чогулуп, ушул стационарлардын жетекчилери тапшырма берилди. Эгер ушундай койкаларды сатуу маселелери жаралса, болбосо бош койкаларга кабыл албай эшиктерин жабылган маселелери жаралса, иштеп жаткан ордулардын башка дарыгерлерин бошотуу боюнча чаралар кабыл алынат деген ушундай маселелер каралып, бардык жетекчилерге бул маселелер жеткизилди. Эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Жугуштуу илдет менен саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов жана анын орун басары Нурболот Үсөнбаев да ооруп жатат. Атамекен партиясынын лидери, парламенттин мурдагы депутаты Өмүрбек Текебаев жубайы экөө илдетке кабылышты. Ошондой эле Жогорку соттун аппаратында иштеген кызматкерлер да COVID-19 илдетин жугузуп алган. Ал арада министрликтин өкүлү элди дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырып, коркуу сезими иммунитетти түшүрө турганын жана өз алдынча дарыланып, антибиотиктерди ичпөөнү билдирди. Сиздерден суранып кетерим, сөзсүз түрдө биз айткандай, эгер өзүңүздөрдө ар кандай денденин табы көтөрүлгөндүгүн, денеңиздин температурасы 37-37.5, 38 чейин көтөрүлсө, сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн үй бүлөлүк дарыгерлерине жана 118 телефондоруна кайрылып, өздөрүңөргө консультация алууга дагы өзүңөр интернетте тараган ар кандай рецепттер менен, дексаметазон менен жана биринчи учурда ар кандай антибиотиктерди колдонуудан алыс болушуңуздарды чакырып кетем. Ошондой эле адистер коронавирус жуктуруп алган учурда тамакка табит тартпай каларын айтып, ага карабай сууну күнүнө 3 литрден кем эмес ичип, витаминдүү тамактарды көбүрөөк жеш керектигин эскертет. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.